саламатсыздар достор. Кино тармагы Кыргызстанда абдан өнүгүп жатат. Ар бир жума чыккан тасманын сапатынан эле байкасак болот. Азыркы биз көрө турган тасманын аты Эрмен жети. Жанры мелодрама. Койгон режиссер Айбек Дайырбеков. Бул тасма менен эмнени жеткиргиси келгенин көрүүчүлөр эмнени көрө алат? Биз менен болсоңуздар көрөбүз. Алыстабаңыздар. Жакшы. Далай көптөгөн тасмаларды чагылдырып жүрүп, азыр деле толкунданган таспы же уже көнүмүш адат болуп калдыбы? Премьераларда. Дайым кыдагыдай толкундануу дейм го. Тасмаңыздын аты эмне себептен Эрмен жети? Эрмен жети. Эрмен бул ушулай талаларда ойноп өскөн айылдарда чоңойгон балдардын баарына тааныш жет да. Бул ошо балалыктын жети деп. Ошо Эрменде анын өзү дагы мындай миллион жеттин арасынан тааныш так башкаларын билбейм, кыргыздар бул жетти любой эме ар бир жерден тааныйт да. Негизи тасма 2020 жылы тартылыптыр. Тартылып баштап 2022 жылга чейин тартылыптыр. Эмне себептен 2 жыл тартылды? 3 жыл болуп калды. 2020 жылы февральда ушу кыш өтө электе тартып калалы деп экспедицияга чыгып кеттик эле, кышкы кадрларын тартып калалы деп. Кышкы эпизодтордун баарын ошо 2020 жылы тартканбыз. Андан кийин көп узабай эле пандемия башталып кетпедиби? Анан ошонун кесепеттери менен акыр аягы ошо эң акыркы съемкалары 2021 жылы жайында тарттык. Yani montaj menen үндөштүрүүлөр менен болуп отуру ошо былтыр 2022 жылы бүтүрдүк премьерасын ушул октябрда кылдык да. Негизи байкасак тасмада өспүрүм балдар башкы ролду ойношот экен. Өспүрүм балдар эми 2 жылдын ичинде өзгөрүлүштү. Бойлору өсүп кыйынчылык жараткан жокпу? Үндөрүн жаздыра келгенде кыйынчылыктар пайда болуп калды. Бизде кинодо 90% жанды үн өзүлөрүн үндөрү калды, анан кээ бири жана брак болуп калган жерлерин алмаштырууга туура келди. Ошондо кыйналдык да. Жана 2 жылдын ичинде балдардын үнү бир топ өзгөрүп кетет экен. 12 жаштагы бала менен 14 жаштагы баланын айырмасы кадимкидей чоң болуп калат экен. Негизи бул тасма менен көрүүчүлөргө эмнени жеткиргиңиз келет? Бактылуу болол деген эле девиз менен көрсөтөлү. Сонунбу? Толкунданган жоксуңбу? Эми кичине бар, кичине бар. Кандай сезимдер болот өзүңдү чоң бир афишадан көргөн? Эми бул неме да, официальный премьера, көп киши келет. Эми конечно толкундадасың, анан баарына жакса экен деп тилектенем. Бул тасмага кантип келип калдың? Кастинг аркылуу же өздөрү сунуштуштубу? Ошону кастинг аркылуу эле 200 кишинин ичинен өтүп мушташып. Жакшы. Кореяга да барып келиптирсиң? Кантип барып келдиң? Эмне кызыктуу окуяларга тушаар болдуң? Учуп баратып учуп анан конук, анан кийин барып атсак Кызылдарашка келип калып атпайбы? Кандай сезим? Анан кийин паспортубуз түш болгон болду да. Анан кийин баспарып атканда чоң экран бар экен, ошол жакта карасам аябай бир красавчик болуп турат экен. Көрсө өзүң көрсө мен экен. Жакшы. Анан кийин паспортумду унутуп койдум. Анан тиги кореецтер менен учурашып атканда дагы жүгүнүп койдук. Кыздар да кыйкырып артыңан автограф сураган жокпу? Сурат 9 автограф. 9 автограф кореянка кыздарга. Номерлерин алып калдың? Жок. Жок, кыса жылын. Кореянка кыздар сулуу экен же кыргыздын эле өзүнүн эле кыздары сулуу экен? Мен байкадым. Эми албетте кыргыздардыкы анан кореялыктар сулуу эле. Бирок биздики табигый сулуу да. Алар болсо макияждан тиги бирдекелерди колдонушат да. Көчөдөн эми бул тасмадан кийин автограф сүрөткө түшүп келеличи деп мындай сунуштар түшсө, мындай звезда болуп кетпейсиңби? Жок, андай эмес. Андай эмес. Алдыга койгон максаттарың? Өзүңдү бир 10 жылдан кийин кандай көрө аласың? Голливудда. Сонун, рахмат. Өзүңүздүн каармандарыңыз жөнүндө айтып кетесиң бул тасмада? Мен ушул 3 баланын бирөөсүн эжеси болуп аткарам. Ошол чогуу үй бүлө менен эле ошол бала аркылуу историялар менен ошол көрө аласыздар. Бул тасмага кантип келип калдыңар? Кастинг аркылуу же түзмө түз сунуштушту? Бул жактан кастингден өтүп анан кийин тартылгам. Кастинг учурунда кандай кыйынчылыктар болду? Андай кыйынчылыктар десем
Как обычно, кастинге келгенде сен ошо ролдун атрыбын берет, ошону ойноп бер деп. Ошону ойноп берип, анан кийин барасың, анан сен уже ушул ролго алды деп эле чакырышкан. Негизги ал өзүңүздүн кесибиңиз актрисабы же бийчиби? Бизге өнчө бий жактан да байкап коёбуз. Менин кесибим мугалим. Ооба. Бул жылы ошол тапшырган болчум. Азыр биринчи курстамын. Актрисалык бул значит хоббиңиз эле. Ооба, хобби. Алдыга койгон максатыңыз, карьераңызда кандай пландарыңыз бар? Буюрса, жакшы кинолор чыгып калса, ал жакка дагы тартылам буюрса. Анан ошол өзүмдүн кесибим менен аркалап иштейин деген ойлор бар. Кандай сунуштар түшсө, дароо макул болмок элеңиз? Кандай ролдогу? Мындай исторический кинолордогу ролдор болсо, башка макул болмок. Тасмага кантип келип калдың, ошону айтпакчы, кастинг аркылуу? Эң биринчи тасмага бул жерде кастингтин эмес продюсери Үмсүн айче, мен апама чалган болчу. Анан апам ушу кастинг болот туруп барып келбейсиң деп мен жөнөткөн. Анан мен биринчи барганда атайын бир сценанын Абек Байке берген болчу. Ошону аткарып көргөнбүз да. Дагы толтура бир 200-дөн ашык бала келген дешти. Анан мен барганда эле бир гезетте биринчи күнү эле 20-дан ашык бала болду. Анан эң биринчи Ыйла деди, анан Гүл деди, анан ошолорду атайын камерага тартылышты. Анан биринчи күнү баргандан кийин эртеси күнү дагы кел деп чакырышты. Анан ошентип гезетте бир жума келдим дагы. Анан аягында ушул мен Байел анан Дастанды Айбек Байке тандалыптыр. Анан ошо тасмандагы каарманың жөнүндө айтып кетчи. Аты ким, жашы канчада, мүнөздөмө берип. Тасмада менин атым Канат деле болгон. Негизи башында атыбыз башкача болчу, анан Айбек Байке өзүңөрдүн атыңар менен калып эле дейм. Ал жерде мен болсо шаардан келген бала болуп аткарам. Бул өзүм ролума аябай эле кыйын болгон жок. Негизи алдыга койгон максатың кино тартылган жактыбы негизи? Улантып кетейин деген оюң барбы? Ооба, мен негизи өзүм 4 жашымдан бери баласымды алып барып келчүмүн. Анан дагы бул киного чейин башка клиптерге качып калчумун. Бирок кийин чоңойгондо бул актерлукту ушу хобби катары эле алып кетем деп ойлодум. Негизи ал эми өзүңдүн кесибиң боюнча ким болгуң келет чоңойгондо? Кесибим боюнча журналист болгум келет. Ооба. Чет мамлекеттерде ошо кыдырып журналист болгум келет. Эми адам ушундайбыз да баягы. Жакшы режиссердун буга чейин эмгектерин көрүп келгенден кийин кийинкисин андан жакшы деп күтөбүз да. Ошондуктан мен дагы абдан кызыгуу менен күтүп атам. Кудай буюрса ошо менин ишеничим актап жакшы кино болот го деп күтүп атабыз. Буюрса көргөндөн кийин айталы. Рахмат. Тасманы мен өзүм деле көрө элекмин, бирок биз процессте ошол жакта роль ойнодук буюрса. Бул жерде деген сезонный ролдор болду, процесс болду фильмде. Кыш мезгили, жаз мезгили, жай мезгили дегендей. Негизинен ушул кыш мезгилинде жумгалда тартып жүргөндө кичине суугураак болду. Анан кыйынчылыктар өтө эле көп дагы болду деп ойлойм. Анан фильм дагы жакшы чыкса деп керек деп ойлоп атам. Анткени 4 мезгилден көрсөтүлүп атат. Мындай менин оюмча аз эле тасмаларда 4 мезгилден көрүнөт. Негизинен ооба, анткени буга деген каражат керек, кышты күчүш керек, жайды күчүш керек, жазды күчүш керек. Анан актерлор дагы чоңоюп кетиши мүмкүн, кичирип карып кетиши мүмкүн. Негизи тасмада да роль жаратыпсыз, каарманыңыз жөнүндө айтып бересизби? Бул жерде эми каарман деген ушул айылдагы мурун бир союз учурунда армияга барып келген, Афганистанда болгон менин каарманым, Афганистанда болгон, анан кичине анча-мынча контужизациясы бар экен да. Анан ушу бирок эми ошондой адамдар негизи бизде кезигет да. Бирок эми ошондой балдарга ошондой мамиле кылбаганга ушул тасмада көрсөтүлөт. Ушундай кылбаганга тарбиялык мааниси бар. Негизи өзүңүздүн актердук мектебиңиз бар экен жаш балдарга арналган. Ооба, негизи жаш балдар эмес, эми 16 жаштан үйдө өзүм мастер класс өтөм 3 айлык. 3 ай. Эми көкүрөгүндөгү каалоолору орундалбай калган
insanlarımız var. Ben aktör olup dilim, ben şu sahnaya çatılım, kinoya tartılat dilim, şu ekrandan görünüp dilim dep 30'ga çıkıp ketkendir var. Jaş kezekte okuy alıp alganlar. Ошолорго как-то мен ошо актёрлук чеберчиликти өзүмдүн 20 жылдык стажым менен ошолорго мен сабак өтүп келүүдөмүн азыр. Актёр болуш үчүн ошол инсанда кандай мүнөздөр болуш керек? Актёрду деген ар тараптуу болуш керек. Төрт тарабы тең төп келгендей болуш керек. Ырдай да билиш керек, бийлей да билиш керек дегендей. Анан өзүнүн актёрский кичине мындай азбука менен баштайм да, анан нюанстар бар, ошолорго салып, аны актёрго даярдаса болот. Өзүңүз мугалим бол экенсиз, балдардын актёр чулук чеберчилиги жөнүндө айтып бересиз. А бул жерде актёр балдар, кичинекей балдар ойноду. Негизи булар эми сентиментальный ойношот, конечно, өзүнүн ички дүйнөсү менен. А бул жерде көп тандоолор болгон экен. Мен кийин уктум. Ошолордун ичинен көбүнчөсү ушу чыгармачылык адамдардын балдары да кезигет. Бул бал эмеде, балдар эмеде, кичинекей балдар ойногондо. Анан ойлойм мен ушу ата-энесинин дагы кичине таланты балага дагы жугуп калгандыр. Ошон үчүн тандоодо ушулар үч баланы алышыптыр. Я ожидаю, что он очень красивый. Потому что Айбек Дайырбеков — это человек, который очень тонко чувствует. И я уверен, что это будет в первую очередь очень эстетичный фильм. По-вашему, наш киноиндустрия в какую сторону идет? Вверх или вниз? Я думаю, что она нащупывает свою уникальность, и это очень круто. Айбек Байкенин тасмаларын көрүп жүрсөңөр, өзгөчө белгилеп кеткен. Өзгөчө жанагы эле кышындагы аттар тоңуп калганы ошолор эле күттүрүп атат бизди, ошол эле кандай болот деп ошол эле элге жагат кылып атам. Эми эл тараза элсинчи дейт, биз эчтеке айта албайбыз чынында. Бүткөндөн кийин анда сөзсө эле. Бүткөндөн чыксаңар ошондо жакшылап айтып бересиз, ошондо эмне болгону, мына жакта кандай эме оорчулук болгон, кыйынчылык болгондорун ошондо бүткөндө түшүндүрүп эмет беребиз. Таштап койгом. Жазында жер айдатасың. Кандай? Жазында жер айдасың дейм. Толтура кафе отурат турабыз. Кино тарабынын өкүлдөрү жана көрөрмандар, бүгүн биз ушул өзгөчө социалдык темада өзгөчө бир көз караш менен тартылган Айбек Дайырбековдун режиссерлугу астында тартылган фильмге күбө болдук. Башынан баштап көрүп атып, өзү бир кичинекей мамлекет тарабынан каражат бөлүнүп, Айбек Дайырбеков жанан Азия фильм командасы менен өздөрү да каражат таап, бирок кичинекей каражатка болсо дагы адамдын адам баласынын бул жашоодогу, айрыкча биздин ошол элибиздеги турмуштагы жашоодо биз көрүп турсак дагы маани бербеген, ичти кейипте турган нерселерге көп көңүл бөлбөгөн нерсени чоң экранга ушул режиссердун, оператордун жана ушул кино искусствонун адамдарынын бергени, мындайча айтканда ар бир баланын тагдыры, эненин тагдыры, атанын тагдыры, чоң атанын, чоң апанын, ар бир ушул үй бүлөдө болуп аткан азыркы биздин көптөгөн кейиштүү тагдырларды көрсөтүп, ар бирибизди ойлонтуп, өзүнүн фильм менен
дан жогорку деңгээлде тартуулат деп ойлойм. Анткени биздин маданият тарабында ар бир бааны көрүүчүлөрүбүз жердеги элибиз берет. Азыркы аягында кол чабылганы бул сиздерге фильмдин жаккандыгы, ушул баардыгыбызга көрүп билип жүргөн проблемалар козголганын, жөн эле бир кооз жасалма фильм болуп калбастан бир өзгөчө жакшы бир ар бир ушул фильмдерди көрсө биздин элибизге кереги тие турган таалим тарбиясы бар фильм болгону баарыбызга күбө болду. Бул жерде отуруп мындайча айтканда бир моментинде келип адамды бир муунтуп чыкпайын деген намектор болду. Ал эми биздин маданиятыбыздын абалын көрсөткөн ошол маданият үйүнүн ичиндеги койлордун кирип атканы, кой камап аткандарыбыз чын чынында моюнга алыш керек. Могул 40-50 жылдан бери десек болот. Бул ошол кезде 50-60-70 жылдардагы курулган негизи эле маданият имаратыбыз боюнча дагы, имараттар боюнча дагы, маданиятыбыздын абалы боюнча дагы ушул искусство адамдары дайыма биз мындай мындай подтекст менен айтып келебиз. Сценарийин автор жана режиссер бул мен өзүм Айбек Дайырбеков таанышуулар. Оператору Караганда чоо тартканбыз Акжол Бекболотов. Көркөм сүрөтчү Байышбек Исманов. Композитор Нурчолпон. Өзү азыр Японияда жүрөт, уякта жок. Ага Имуратбек Бегалиев залда. Костюм боюнча сүрөтчү Дөөлөт Рыспаев. Звукорежиссер Евгений Горяинов. Грим Айгүл Кадыралиева. Жарашпай атам. Бир күн ойлонуп балдар көндүргөн экен, эркексиң көзүң эле кулап бербейсиң деп. Аны өзү кулап берди. Ана билдет болсок. Ана биздин залкар ага эжелерибиз. Сизди куттуктап коёлу, жалпы көрөрмөндөр өзү болсун. Айтты. Бул жерде биз отурат. Бул жерде мына миграция десек миграция. Жанагындай ичкилик десек ичкилик. Кайсы бир дагы башы балдарга болгон зордук зомбулук. Дагы эми башка айтор. Өтө мындай жакшы кино болуптур. Жакшы кино болуптур. Бул албетте биздин өзүбүздүн азыркы жашообуздун ушул акыркы бир 20 жылдык жашообуздун өзүнүн картинасы. Бул тарыхыбызга дагы, маданиятыбызга дагы мындай бир сонун бир көз ирмем. Сиз биздин коллегабыз. Угуп жүрөбүз. Ошентип мага жакпаса мен жаккан жок деп эле айтмакмын. Бирок менин оюмча бул өтө мыкты кино болуп туруп болгону чын. Баарыбызды көрүп турабыз. Ушул настоящий мындай бир кино болгону. Биздин мына бюджеттен өзүбүздүн кыргыз фильм өзүбүздүн департамент мына министрлик өкмөттүн тарабынан ушундай кинолорго биздин жаш режиссерлорубузга жаш ушул өзүбүздүн кайра баягы кыргыздын кыргызское чудо деген өзүбүздүн чоң мурасыбыз бар, туурабы? Ошол жөн эле эле биз жөн жерден деп эле келип келип эле мынтип тартмыш болуп эле анан эле мына кино тарттым деп эле догурунган кандайдыр милдет кылгандарды биз коюшубуз керек. Бизде уже болгон улуу режиссерлор чоң чоң фестивалдарда биздин мына залкар режиссерлорубуз көбү өтүп кетти. Ошолор чоң чоң приздерди алып келишкен. Илейген бизде кыргыз фильм студиясы баардыгы бизде бар. Ошондуктан биз ушул деңгээлге жете алабызбы, ошого жете алабызбы тигил каражаттын менимче суроосу эмес, маселеси эмес. Бул мастерство ошол жанагы уюштуруу анан албетте биздин
азыркы биздин искусство чеберлеринин салымы. Ошондуктан мен сизди куттуктайм, жалпы ушул студия менен съёмочный группаны, анан албетте биздин жаш балдарыбызды мындай бардык менин оюмча ушул юбилейный кино болгону балдар боюнча дагы бардыгы боюнча айылдыктар боюнча дагы менин оюмча мындай бардыгы жакшы текши анан бүтүн мындай бир острый драма болду десек дагы мен жаңылышпайм. Ошондуктан менин атымдан чын дилимден куттуктоом. Чоң рахмат, анан Кыргыз фильм киностудиясы дагы чоң көмөк көрсөттү ушул тасмага. Чоң рахмат жалпы жамаатына дагы, жетекчилерине дагы, анан ушул залда дагы аябай жакын досторубуз отурат. Алтуста айтпайлыбай деп жардам берип жүргөн көп көп жакын мыкты Кыргызстан инсандары, жигиттери бар. Чоң рахмат. Анан министрлер кабинети кагаз королгон тонкиномекторду түшүнө баштаптыр. Заман оңолуп келаткан экен. Чоң рахмат. Тасма Жумгал районунда тартылды. Жумгалда анткени киного кыш керек эле, аябай ызгар суук керек эле, анан карлар эрибеген, муздонгон жерге ушу Жумгалды тандаганбыз. Тасма 3 жыл тартылды, анткени 2019 башталып 20-жы жылы тартуу иштери башталгандан кийин пандемия болуп кетти. Анан ошого карабай деле тартуу иштери жүрө берди. Анан баягы постпродакшнда убакыт алды, ошо менен баш аягы 3 жыл болуп кетти. Жумгал деле тартылды, анан бул чүйдүн өрөөндө тартылды. Ошол жака эле барып тартып аттык. Жай, кыш, күз, жаз 4 мезгилден камтылганда. Каражат маселеси департамент кинематографии 3 миллион сом бөлүп берген. Кыргыз фильм киностудиясы техникалык колдоо көрсөткөн, анан калган каражатты Централ Азия фильм студиясынан кошумчалап тасманы аягына чыгардык. Тасмада ошол жаш специалисттер иштеди, андан сырткары дагы биздеги ошо мурдакы дарагырда иштеген Евгений Горяйнов деген звукорежиссер ошо үндөштүрүүнү толук кандуу Москвадагы Кисинилап деген студиядан жасап келдик. Тасма Кореяда бет ачары болуптур. Корея көрүүчүлөр кандай кабыл алышты? Тасманын дүйнөлүк бет ачары Кореяда, Түштүк Кореяда өткөн Пусан кинофестивалында, эң ири кинофестивалдардын бири болот бул. Ал жактан бет ачарында аябай жакшы кабыл алышты, анткени Кореядагы көрүүчүлөр бул биздин дагы немеге кандай эми айылга, биздин да жашообузга түспөлдөш келет экен, окшош экен деп анан ошондуктан баягы эмоционалдуу кабыл алышып ылашып баягы бул жактан ошо башка каармандар анан режиссер барган, аларга улам суроолорун берип кетирбей кармап отурушуптур. Мен барган эмесмин, анан бирок ошол элди жакшы кабыл алып жан дүйнөсү менен сезгенин айтышты. Бирок алар кыргызча кино, алар кыргызча көрүшкөн, бирок корейче, англисче субтитр менен ошондой таасир алып атышат да. Бул тасманы вот баш атында ошо сценарий жазып жүргөндө илгери эле баштаган ошол бир балалык жөнүндө тартсам деп, анан мен күбөмүн да ошонун өсүп өнүп анан биринчи вариантын жасап көрсөтүп анан токтоп калып акчасы жетпей ошентип анан ушул акыры мындай көгөрүп отуруп жеткизиптир. Жеткизгенде да мына бүгүн көрүп отурдум, бир керемет кино болуптур да. Анткени мына бул жерде өзүмдүн балалыгым, ошол айылда жүргөндүк, ошол бир турмуштун, жашоонун баардык бир кубулуштардын баары чагылдырылыптыр. Анан өзгөчө бир мындай жеңилденүү, бир кандайдыр бир муңу да бар, бирок ошол жерде бир кандай бир тазалануу да бар, бир керемет керемет тасма болуп тур. Анан мен чын жүрөктөн группаны куттуктайм. Спасибо. Чын жүрөктөн куттуктайм. Анан бул бекеринен ошол Пусанга барган жок. Бул жерде бир өзгөчө башка бир дүйнө көрсөтүлгөн. Мисалы дүйнө жүзү көнүп калган тасма эмес, бул кыргыздын нукура чын эле эрмендин жыты экрандан кадимкидей уже жыттанып турду да. Менин оюмча бул сонун керемет тасма болду. Чоң рахмат. Жакшы. Кандай сезимдер болду өзүңдү чоң экрандан көргөндө? Эми кино бою титиреп кичине кичинеден титирип атты, анан кино өткөндө буюрса элдер жакшы кабыл алды го деп тиленем. Ошо анан кино өткөндөн кийин волнение кичине өттү, буюрса
Konuştamın şu biyakta ötüp. Şu tasmanı görüp çıktık. Kaysılı ceri özgüçü senin için kıyım oldu le? Birinci yolu kuşu anan en ayağındağı koştuşu ceri. Anken ayaktı özü üstünde. Moralina dayardık jağınan orrak oldu. Anken bir jağınan көбеле достош жүргөн досторуң менен биринчи жолу жолуккандай болуш керек, анан коштошатканда болуш керек, ошон үчүн оорураак болду болсо керек. Жанакы тасмада сага кол көтөргөн учурлар болот экен, ошол жерде канча дубль аркылуу тартылып атты? Чаап салган учурлар болдубу? Так айта албайм, бирок анчалык деле көп болгон жок. Эми алдыга койгон максатың актёрчулукту дагуулантайын деген оюң барбы? Ооба, албетте бар, бирок азырынча окууну бүтүрүү биринчи максат болуп турат. Каякта окуйсуң? Креативдүү мектебинде. Илади Маева көчкө шолоктоп деген. Өзгөчө баласын таштап берге тийип кеткен аялга жиним келди. Менде уулум бар да, анан ошол уулумду кантип таштап кетет элем? Өзүмдүн керт башымды ушинтип ойлоп, баламды тебелеп кете алат белем деген ойлор. Көзүмдүн жаш айланып атат. Негизи ата-энелер менен балдардын ортосунда мамилени сонун чагылдырыптыр. Анан биз көбүнчө ушу балдарыбыздын сезими менен такыр эсептешпейбиз, көкүрөгү менен такыр эсептешпейбиз. Чоңдордун эки дөөнүн күрөшүндө дайыма карачымын кор болуп, балдарыбыз тебеленди да калат жана балдарыбызды курал кылып коебуз да. Сонун фильм болуптур. Мына достор, ошентип биздин берүүбүз аягына келди. Ар бир көрүүчү менин оюмча өзүнүн балалык кезин эстеди бул тасманы көргөндө. Кыргызстандын ар бир көйгөйү камтылган экен. 19 январдан баштап буйруса ар бир кинотеатрдан көрө алсаңар болот. Рахмат.